Башты оорутпаңызчы, көп сүйлөдүңүз слишком. Эй, Сапар, анан эмне табышасың? Болду, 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 болду. 500 сом, 500 сом. Как будто мен суу менен жүрүп аткан. Тим эле үлгүсү менен кетип аткансың. Болдучу, сен дагы ажылдадың го, ажылаган катынга окшоп. Эмне? Сизге эмес, сизге эмес. Отуруңузчу, апчы, башты оорутпаңызчы, болду. Мен надоело, мен башында эле айттым буга. Алейкум, Бакбай, кандайсың? Кандай, Айшка? Жакшы. Каяка экөөң кычырап тим эле? Тойго. Каяка, кайсы тойго? Таласка. Ой, энең шакал, эй. Мен сени кеттик десем, барбайсың. Анан башка бирөө тойго, Таласка чакырса, тим эле куйпуңна уруп баратат. Айттым эле, моюп косактым деп. Эй, силердин эле тоюңарга барып атабыз. Кандайча биздин тойго? Силердикине эле. Э, Бакбай, мен сенден сурасам, айтпадың го, барбайм деп, туурабы? Мен уже киши толтуруп алдым, машинеге место жок, кантип барасың, билбейм уже. Эмне кылалы анда, биз такси жалдап алып, артыңардан бара берелиби? Ошондой эле кыласың го, давай, көрүшөбүз да, Бакбай, кайта кеттик. Э, жакшы элесиңби? Э, аяштарыбыз атайлап биздин тойго кетип атат. Анан буларды таштап, булар менен кетип калабызбы? Тем более аяшканын боюнда бар. Ушулар менен эле барабыз. Жөн эле койбойлубу, неудобно го, адам алып алып турсуңар, такси менен эле кете беребиз кайта. Өзү айтып атпайбы, давай, Бакбай, көрүшөбүз да, кайта кеттик. Э, Сапар, ушулар менен барабыз, туурабы? Туурабы? Жок, Катя, жөн. Туурабы дейм. Бакулей, айтып койбойсуңбу эртерээк, эй, айтып койбойсуңбу, өлөсүңбү айтып койсоң, эмне? Э, мен азыр буларга кантип айтам, мен кантип айтам, Бакубай, эй, каным ичип барат, каным ичип барат, акчаны уже алып койдум. А сен, Катя, мени тостойбо, тостойбо, монтип тостойбо, макулбу? Туурабы, туурабы? Турбайт. Эмне дейм азыр? Кандай анан, Аяшка? Токсикоз болбой элеби, жакшы элеби? Жок, жакшы эле. Айыба.